Ассалому алейкум, урматтуу достор! Шашылыш билдирүү. Жалпы эле ушул Тынар акенин тааныштары же болбосо ушул Тынар акенин жалпы күйөрмандары бүгүн ушул Тынар акенин азыр мага байланышка чыгып, ушул кабарды тезинен элге жеткирип кой деди. Себеби ушул мошенниктердин айынан ушул WhatsApp, Тынар акенин WhatsApp номерин алар өздөрүнө өткөрүп алышыптыр мошенниктер. Ошол көргөн билгендердин контактында кимдер боло турган болсо, баарына кайрылып, ушул ар кандай жол менен акча сурап атышыптыр. Тынарга мындай болду, андай болду же болбосо тиги бул салыптыр деп ушул СМС кат аркылуу көпчүлүк адамдарга байланышып атыптыр. Ошого, достор, ушул кабарды колдон келишинче Тынар акенин тааныштарына, башкаларына же болбосо өзүңүз күйөрман болуп сүйлөшүп жүрө турган болсоңуз, сөзсүз түрдө таратып коюңуздар. Тынар аке өзү суранды. Ушул YouTube каналдарын караган жигит мен болом, атым Болот. Ошондуктан, достор, ушул видеону WhatsApp группаларга дагы бөлүшүп коюңуздар. Аллах Таалам бодо кырсык, курук дооматтардан өзү сактасын. Аман туруңуздар.